Саламатсыздар ба супертивинин жалпы көрүүчүлөрү. Буга чейин жогору кеңештин депутаты Эльвира Сурабалдиева комитеттен жөнүндө технациялар боюнча өз оюн билдирип, ал жөнөкөй дыйкандарга жетпей жаткандыгын жөө келтирген. Анын айтымында дал ушул кредиттик насияларды жеңилдетилген насияларды алуучулардын арасында министрлер кабинетинин айрым мүчөлөрү жана айрым депутаттарга таандык компаниялардын дагы аттары аталган. Ошондой эле бул жагдайда кызыкчылыктардын кагылышы болуп жаткан жокпу? Анан кийин дал ушул жеңилдетилген насиялар фермерлерге жетпей жаткандыгына сиздин көз карашыңыз кандай деген суроо менен эл өкүлдөрүнө кайрылабыз. Биз менен чогулуңуздар. Кредит дегенде эми адам өзү жакшылап ойлонуш керек да, алып аткандачы. Жөнөкөй элге деп берилип аткандан кийин жөнөкөй элдер алса жакшы болмок. Анан эми мен азыр точно билбейм ким алганын, кайсы чиновник, кайсы депутат алганын билбейм. Лично мен ал жактан колумдан келсе да алмак эмесмин. Мен буга категорически каршымын. Мыйзам чегинде болуш керек баардыгы. Эгер бир фирманын ээси ким болсо болсун, ал мыйзам талаптарына жооп берсе кредит алыш керек. Эгер ал мыйзамсыз болсо анда албаш керек. Бул боюнча депутаттардын тизмеси бар экен деген боюнча менин маалыматым жок экен. Бирок өткөн жумада мен өзүм жеке өзүм сунуш бергем. Бул жеңилдетилген насиялар боюнча сөзсүз түрдө бул айыл чарба министрлигине бергем өзүмдүн сунушумду. Комиссия түзгүлү, комиссиянын алкагында гана тараткыла деп. Себеби дегенде көптөгөн коррупциялык элементтер бар ал жердечи. Ошон менен бирге мен өзүмдүн сунушумду бердим. Берилген насиялар боюнча тең тармакта таратыш керек да муну. Ошол эле регионду ала турган болсок, регионго акча каражат жөнөтүлөт. Жумгалы району боюнча отчетун беришти, 69 миллион сом берилди деп. 69 миллион сомдун канчасы таратылды десем, ошонун бир 80% деди. А 80% канча кишиге таратылды деген мен суроомду койдум да. Ошондо азыр мен жообун күтүп атам. Кагаз түрүндө жооп бериш керек. Ал жерде сиздер айткандай мүмкүн бир 2-3 эле кишиге берилип калган, а бирок районун атына бөлүндү болуп кетип атат да. Ошол себептен мен бул маселени жыйында биринчи эле көтөргөм. Биринчилерден бул көтөргөм. Айыл чарба министринин өзүнө мен тапшырма бергем. Ошол боюнча кагаз жүзүндө жооп бериңиздер деп. Эми менде толук маалыматым жок экен, бирок мен ойлойм бул болгон мен деле ушу эл катары ошо соцсеттерден көрдүм. Чындыгында эми бул тизме гана болуш керек. Качан гана буларга бөлүнүп алгандан кийин анан талкуу кылсак жарашмак да. Азыр эми эрте эле божомол менен бир нерсе деп айта албайм мен. Эгерде толук алып алар мондай болгондо анан бир башка оюм айтсам болот эле. Бул жеңилдетилген агрокредитти Минсельхоз өзү программа түзүп, акчаларды өкмөттөн бекитилип, бул программа кабыл алынган. Минсельхоз өзү бул кластердик өндүрүштүк компанияларды ассоциациясына тапшырма берип, өзүңөр түзгүлө бизге өндүрүштүк экспорттук жөндөмү бар компанияларга биз жардам беребиз деп программа кабыл алган. Бул президенттин программасы, бул абдан туура, бүт мамлекетте ошондой. Анан ушул жерден мен да көтөргөнмүн. Кийин биз укканда айтканбыз, калыс бөлүшсүн деп. Биринчиден компанияда иштеген адам болуш керек, жумуш орун түзүш керек, сөз экспорттук келишим болуш керек, фермерлер менен түзүнүксүз келиш керек деп биз талап койдук. Биз алардан критерий болуш керек, жобо так болуш керек деп ушул жерден мен да айттым. Себеби кээ бир кластерлерге кирбей калган бал деген кластерге ошолор толук болсун деп айтып атабыз. Бул жерде 10 миллиард сом каралган, 10 миллиарддын 6 миллиарды фермерлерге, анан фермерлер сиз мына немесе фермерлер товар сүт өндүрсө же картошка, пияз, помидор өндүрсө аны каяка тапшырат? Анан өндүрүш компанияда тапшырат. Бул атайын бөлгөн өндүрүш компанияга жардам беребиз деп. Өндүрүш компаниялар Кыргызстанда аз. Ушу 4 миллиарды биз 4 миллиардды бөлгөндө биз комитеттен карап мени көтөрүп буну калыс иштеген гана жумуш орун түзгөн, экспортко түзгөн, экспортко келишим бар компанияларга адилет болсун деп биз ушуну карап атабыз. Анан кимдин компаниясы болот мен билбейм. Эми Кыргызстан кичинекейбиз да. Ар эми тууган компаниясы болчу. Ал КВД эмес, кээп ошол Кыргызстандын
продукциясын экспорт чыгарып, бул Кыргызстан чыгат деген компаниялар жөндөн компания бөлүнсүн деп, адилет бөлүнсүн деп биз талап кылып атабыз. Мен жеке пикирим ушундай. Моралдык жактан туура эмес. А эгерде мүмкүн алардын дагы тууганына же болсо башка бир жакындарына деле эгерде мыйзам жол берген болсо, анда мен каршы эмесмин. Өзүңүздөргө маалым болгондой, айыл чарба министри келгенде мен ушуну так сурагам. Эки банктан да сурагам. Ошол кеңешме сиздерге список берди. Ошол список менен бересиңерби? Ошол списокта моундайлар бар экен. Өндүрүүчүлөр эмес, соодагерлер бар экен дегенбиз. Мен албетте каршымын. Бүгүн дагы сессиядан айттым, ошол депутаттардын берген сунуштарын айыл чарба министри эске алып атабы? Сөзсүз эске алынышы керек. Не үчүн бал кластери кирбейт? Кыргызстандын балы дүйнөлүк рынокту ээлеп атат. Не үчүн фасоль кирбейт? Не үчүн дыйкандардын эмгектенип картошкасын айдап атат? Не үчүн аларга берилбейт дагы? Баягы эле барчалуу акчалууларга берилиши керек. Мен буга толугу менен каршымын. Бул боюнча айыл чарба министрине дагы айткам. Интернетте жүрөт. Негизи акыйкатты болуш керек. Өндүрүүчүлөрдү колдоо болуп аткан болсо, чыныгы өндүрүүчүлөрдү колдошсун. Соодагерлерди колдобосун. Алып сатарларды колдобосун. Кызыл кулактарды колдобосун. Алар колдоосу бар адамдар. Чыныгы колдоого муктаж дыйкандарды жана өндүрүүчүлөрдү колдош керек. Эми карап көрүңүз. Узулумдук дегенде эмне? Колдонулчу нерсе өз ордунда колдонулбаса, бул зулумдук да. Мисалы, байпакты башына кийсең, бул зулумдук. Же болбосо атага баладай мамиле кылсаң, бул зулумдук. Ата эле айтып турбайбы дыйкандарга деп? Демек дыйкандарга жетиш керек болчу. Эгерде мен азыр так маалыматым жок, эгер бул чын болсо, бул чоң эле зулумдук. Бийликти пайдаланды деп эсептейм. Анан өзгөчө мына аткаруу бийлигиндегилер, кабминде ушундай адамдар чыга турган болсо, буга катуу чара көрүш керек. Эсептен дегенде бул кызмат абалдан кыянаттык менен пайдалануу деген эле сөз да. Мисалы мен депутатмын, мындай чарбам деле чын айтканда жок. Эгер болгондо да түшмөдө кирмек эмес да. Анткени адам акысы деген бар. Эгерде бирөөнүн акысына кирсең, бул акырет өтө чоң жооп бере турган нерсе да. Өтө өкүнүчтүү 26 миллиард бирок мындай билинген деле жок, берекеси болгон жок. Эмне себептен экенин эми бара бара тактап билебиз го дейм. Жеңилдетилген насия боюнча ошол кимдин чарбачылык иштери болсо, жерлери болсо, ошондуктан баягы жеңилдетилген насия алып атат болуш керек. Бирок бүгүнкү күнү ошол коомчулукка чыгып, ошол жарыялап фейсбуктарына чыгарып атпайбы? Бирок бизде жогорку кеңеште бүгүнкү күнү заявка берген экен бирөө дагы алып атыр да. Ал жалган информация экен да сиздер үчүн. Бирок эми баягы мен билгенден ошол Сакараевди жазган экен токмокто. Анын миңдеген жери бар. Ошол бүгүнкү күнү помидор өстүрүп, баягы томат, ошо помидордон томат чыгарат го, ошо томат чыгарып ошол ишти кылып атат да. Эми акчасы депутаттар депутат болсо эле баягы миллионерлер келбейт экен да. Карапайым ошол жер иштетип жүргөн эл менен жүргөн кишилер да келет да. Ошондуктан эми менин көз карашым баягы түз эле, ага эч кандай сын пикир айта албайм. Эми алса ар бири өздөрүнүн ошо жерине иштеткенге алып аткан чыгар. Терс биринчиден бюджет комитетинин мен мүчөсү болом. Ошол жерден Надира Азимовна Нарматова көтөргөн бул маселени. Азык түлүк коопсуздугу боюнча 3 миллиард 800 миллион насыя берилип аткан. Анан дыйканчыларга анан буга чейин еще коопсуздук кеңеште биздин урматтуу президентибиз Атымкожоевич айтып кеткен депутаттардын тиешеси анан могу кредиттерге айыл чарба кредиттери берилген ошону кирбесин деп чейин министрлердин составынан да. Анан мен менин моюмча бул туура эмес. Конкреттүү айыл банк анан РСК банк конкреттүү именно айыл чарбага өнүктүргөнгө биздин дыйканчыларга бериш керек. Бүттү основной. Ал боюнча биз жана кластердик кредиттерди берүү боюнча айыл чарба министрлиги бизге
özünün баяндамасын берип кеткен, өткөн жумада келди окшойт. Ана негизи азыр бардыгы ушу кластердик кредиттерди бөлүү боюнча бул пока план боюнча калууда деп айтты. Эч кандай бир компанияларга бөлүнүп берилбей элек. Вот жакын арада мурун булар ага чейин концепциясын түзүшкөн да, мисалы бүт жана атайын айыл чарба өндүрүштөгү ошол багытындагы ишканаларга канча сомдон берүүгө болот, канча сомго муктаж дегендер бир мындай план түзүшкөн экен да. А бирок азыр конкретно кайсыл тармактарга бөлүнгөн туурасында айткан жок. Айткан жок, ал бул берилет элек деп эле айтты, өзүңүздөр көрсөңүздөр да болот. А негизинен бул кредиттерди негизинен дыйкандарга кластерлер аркылуу бергени дагы бул абдан чоң бир мындай план болуп эсептелинет да. Анткени алар деген баягы ишканалар алып туруп дыйкандар менен өздөрү түздөн түз иштешсе, мисалы дыйкандар өндүрүп продукциясын каяка сатат, проблема ошодо болуп атпайбы? Ошол жанагы чоң агрегаторлор дейбизби, же ишканалар дейбизби, же өндүрүүчүлөр дейбизби, ошолор менен тыгыз байланышып иштеш керек да бул мезгил. Мына урматтуу көрүүчүлөр, өзүңүздөр баамдагандай көпчүлүк эл өкүлдөрү муну айыл чарба министрлиги көзөмөлүнө алып тыкыр изилдеши керектигин айтышууда. А биз болсо сиздер менен коштошобуз, кайрадан көрүшкөнчө саламатта калыңыздар.